Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде кезектеги погрузка, портерлерди жүктөп атабыз. Буюрса, бүгүнкү составда төрт эле портер болот жана кепка, мондай бул жердеги пластик сандыктарды билесиздер, ошондон салган атабыз. Так, бул биринчи портерибиз 2018, 19, механика, клиентке алынган. Мунун клиенти биздин М Банкка акчаны которуп, алдын ала эметип койгон да: биринчи мага жибергиле, мен көрөйүн, эгер жакса алайын деп. Ошентип, ошондой алынган портер бул. Экинчи портерибиз лимузин, автомат коробка, 2019га 19. Бул дагы голд деп койсок да болот, фаралары ушундай өзгөчө болгон. Бул жагы болсо 10 крючок кылып жасап койгон, аркы жагы сегиз крючок. А бул жакта болсо, так, кепка, анан мындай ящиктери. Ящиктерди эсептеп берели сиздерге: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10 ящик жана эки кепка жүктөлдү. Ошондой өзүнүн мындай сандыктары бар. Узундугун көрдүңүздөр эми, ушундай. Үчүнчү портерибиз контейнерге кирип баратат. Анан төртүнчү портерибиз тетиги башында, азыр түшөт. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Авто Санчо экөөбүз чогуу иштейбиз, билсеңиздер керек. Азыр экөөбүз чогуу шорингдебиз. Мынакей, достор, биринчи портерибиз кирип, өз ордун тапты. Так, ушундай. Экинчи портерибиз кетти. Адаттагыдай Авто Санчо. Экинчи портерибиз кирди, өз ордун тапты. Үчүнчү портерибиз кирди, өз ордун тапты. Бул лимузин болгондуктан бир аз кыйын болду жүктөгөн. Акыркы портерибиз даярданып атат киргенге. Үстүндө ящиктер жана кепканы алып койгонбуз, артында ушундай эле кирет. Мынакей, достор, ушинтип акыркы портерибиз да кирди. Баарын байлап, жакшылап катырып койдук, асты жака, бул жака тартып дегендей. Бул жерде лимузин портерибиз бар, ошол себептен төрт эле портер жүктөлүп калды. А так, билесиздер, төрт портер бир неме болуп калат эле, спарк же болбосо морнинг жүктөлөт эле. Азыр бул жерде төрт портер, анан ящиктер бар бул жакта. Эгер Кыргызстандан керек болсо, ушундай ящиктер же болбосо кепка заказ кылып же Кыргызстандан алсаңыздар болот. Ошол, баарыңыздарга ден соолук, ишеним көргөзгөндөргө чоң рахмат. Эгер автоунаа же болбосо опалубка же ушундай ящик, эмне керек болсо, кайрылсаңыздар болот WhatsAppтан, биз кызматтабыз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.